Туугандар, ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге экран астында турган үч козу кочкорду көрсөтүп беребиз. Тагыраак айтканда, үч козу кочкор сатыкка чыкты. Быйылкы козулар, дареги кара балта. Азыр мен бир четтен ары бери айдап, параметрлерин көрсөтөм. Ну, башталганда эле куйруктары көрдү, баары тартылма куйрук, разрез тери менен и тоголок. То есть үчөөбүз тең примерно жаштары бирдей эле экен, уумалары бирдей болуп көрүнүп турат. Ну, открытый куйрук, кулактары стандарт, кыска эмес, сапсай узарган эмес. Ну, бир аз акма. Кээ бирлердики өтө эле кулагы моундай болуп калат, моундай болуп, кээ бирдики агат экен. Жаш козу кочкорлор, бирок точно булар февральский, мартский эмес да, андан жашыраак да. Анткени уумалары бир аз кичирээк, чем, ну, апрель, майский лер окшойт да примерно, э? Болуш керек, майский лер болуш керек. Бери айдасын, качып кетти. Вот алды жагынан көрүп коюңуздар, мына. Кандай, туугандар, сиздерге жактыбы? Мына куйрук баштары, эми өзүңүздөр бир четтен көрүп турасыздар. Ого, чачтар тарай карап алды. Буларды алып келдиңиз ошондо? Үчөөбүз, э? Ооба. Каяктан келди булар ошондо? Кара балталар? Балтадан болот. Балтанын кочкорлору. Жүрүң эми. Кара балтанын кочкорлору дейт. Ну, кыскача маалыматтарды бердик. Ну, эч биринде брак жок. Ну, бери чекесинде сыргасы бар экен. Бирок суук түштү. Жүндөрү да калыңдай баштаптыр. Мындай үч козу кочкор. Ну, кимге жаккан болсо, чалып байланыша бериңиздер. Мына жеринен көрсөтүп атабыз. Мыногусу бели узунураак экен, бери басканы. Булар баасын айтасызбы эми, кандай кыласыз? Түмү эле 70 000. Үчөөүнө 70 000 сом, а? Ооба. Үчөөүнө 70 000 сом экен. Сүйлөшөбүз. Бирден сүйлөшөсүздөр. Ооба. Кел. Телефон номери да бар. Келишимдүүбү, э, бирден болсо? Бирден болсо келишимдүү. Анан кандай кылып, баягы мына Ош жактан анча мынча туугандар Ошко кантип салып бересиң дегендер бар. Ойлонуштун кереги жок. Транспорт таап бересиз. Ооба. Транспортировка дан көйгөй жок. Жумасына 4-5 жолу кетип атат Ошко. Машиналар. Жумасына 4-5 жолдон кетип атат дейт. Нарын көл болгон кичине кыйыныраак го. Нарын көлгө эми Токмоктон жакшы кетет да. Либо Сокулуктан. Нарын көлгөчү бар, бирок Нарын көлгө деле кетирсең болот. Тапса болот, э? Шаарга жүктөп барыш керек да, шаардан дальше кетириш. Так, кара балта, туугандар. Куту болуп таза. Бүт бар жогу. Так, брак сыра, кулак кыска, тыртык мыртык. Кыскасы, булардын экстерьеринде, параметрлеринде брак жок, туугандар. Аркы экөө кичине ак башыраак. Мына экөө светлый раак экен да, мына экөө. Чем аркага караганда. Бирок мүчөлөрү өтө сонун, жаш козулар, жашыраак. Жаш жашыраак экен. Так, шеп 70 000 сомдон, а, дүң баасы? 70. Тамдаса 70 000 сом сүйлөшөбүз. эмес, 70 000 сом. Үчөөнүн баасы 70 000 сом. Үчөөнүн баасы 70 000 сом. Жактыргандар болсо чаласыздар. Сатыкка ушул үчөө элеби же дагы бир нерсе барбы? Жок, азырынча. Ушу үчөө эле, э? Үчөө эле. Болду, туугандар. Ден соолуктарчы? Ден соолук зыңк. Алхамдулилла. Азырынча зыңк жеген ичкен. Болду, туугандар. Реакцияларын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Сен келип мен мыякта мындайча айтканда бир жума эмеден өтөт. Жеген ичкен. Так. Сиздер көрдүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр жеринен. Дагы бир ирет көрүп алыңыздар.